Айжамал Качкынбаева Алай районундагы Гүлчү айыл аймагынын тургуну, кесиби мугалим. Ал балдарга сабак бергенден сырткары жолдошу экөө үйүндө курут, чучук жасап, Орусия, Казакстан жана Кыргызстандын бардык аймактарына жөнөтүшөт. 5 баланы тарбиялап жаткан бул үй бүлө мындан сырткары жакынкы айылдардан карын май, кыям, чөйгө жана кымыз чогултуп, таң актап сатышат. Учурдалар дал ушундай буйрутмалардын бирин даярдоодо. Үй шартында эле кирешесин артырган каармандарыбыз зевак эле кардарларын тапкан. Нукура, таза азыктар болгондуктан атайын издеп жүрүп алышат. Күнүнө жок эле дегенде 2000 сомдон 5000ге чейин табышат. Өзүм курут жасап баштадым. Өзүм жетиштире албай калдым да, бир күндө бир нече кардарларга доставка кылганда, менде товар калбай калганда тап дей башташты да, тап сонун экен депчи. Алар ост эткен. Осты бизге дагы дейт экен. Биз аларга жөнөсөк, алардын группалашы, досу, кошунасы, аяшы ошолор келет экен да, анан жактырып калып, ошол кыздын номерин берчи, биз дагы алалы деп эле, анан ошентип менин кардарларым күн санап өсө баштады. Анан Ош менен Бишкекте эле тейлебестен биз Москва шаарындагыларга, Казакстанга, андан ары Америкага чейин, Италияга чейин, Түркияга чейин алып кеткен досторубуз болду да Бишкекке. Жол кире төлөп алабыз деп, алыс жолдун алыстыгына карабай, бир күндүк жол болсо да күтөбүз, алып кетебиз деп сурагандар болду да. Азыркы мага сүйлөгөн сөздөрүңүздү жазып турунда жөнөтүп коюңуз. Анан мен шоферге салганда шофер номерин сизге берем. Сиздин номериңизди шоферге берем. Куда кааласа Ошко 1 сааттын ичинде жетип калат. Азыктарды сатууда социалдык тармактардын жардамы тиет. Атайын түзүлгөн WhatsApp группалар да бар. Ал жакка даяр болгон азыктардын сүрөтүн жарыялап турушат. Колго камыр кесип сатайын деп Facebook'тагыларга дагы колго камыр кесип саткамын да. Куруп жөнөткөмүн реклама кылганмын. Аябай алышкан да. Биринчи ошо камыр сатуу менен баштап, анан кийин азыр улам жыл өткөн сайын тасыгып, эмнени сатса болот, кардарларга кантип жөнөтүш керек, аларга кандай мамиле кылыш керек, аларга кандай нерсе жөнөтсөм жагат деп ойлонуп, анан жөнөтөм да. Сөзсүз түрдө өзүм жеп көрүп, өзүмө жаккан товарларды бирөөгө, өзүңө жакканды анан бирөөгө бир дейт го, бирөөлөргө жөнөтөм. Бул үй бүлөнүн балдары да ушундай нукура азыктар менен тамактанышат. Таттуу азыктарды айрым учурда гана алып беришет. Жай менен кымыз ичишет. Кышындасы курут ичип, курут эзип ичишет. Башка күндөрү чөйгө ушундай сары майлар жейлет. Анан көбүнчө бул жерде баягы конфет магазинден алынган шириндиктер көп жейилбейт. Бардык эле ушул жайлоонун азыктары да мындай айтканда карагат, май, курут, чөйгө ушундай нерселерди гана бала чакам тамактанат. Ошентип бул үй бүлөнүн кирешеси эки тараптан келет. Жогоруда белгиленгендей, каарманыбыз мектепте кыргыз тилинен сабак берет, өзүнүн аракети менен башкаларга үлгү. Сыймык Марат уулу, Нурбол Талантбек уулу, ЛТР, Ош облусу.